Вот эта коробочка, это основа. Это тот, собственно, датчик, который является сертифицированным в Кыргызстане. Павел Исаенко кеси боюнча программист. Былтырал абанын булганганын көрсөтүп берүүчү өзгөчө жабдыкты ойлоп тапкан. Эми аны дронго туташтырып, шаарды каптаган кара түтүнгө байкоо салып турат экен. Айтымында жайкы убактарда деле бул жабдык абанын кескин булганып жаткандыгын көрсөтүп турат. Ал эми кышкысын бир гана шаардын ичинде эмес, ага жакын жайгашкан аймактарда дагы абанын кирдегенин байкаган. Жакында эле ал арча капчыгайына чейин барып, ал жактан дагы абада бир нече уулуу зат бар экенине күбө болгон. Вот загрязнения их несколько. Аванын булганышы боюнча бир нече себептер бар. Мисалы, шаардагы абаны унаалардан чыккан түтүн дайыма кирдетип келет. Бирок ал бизге жайында көрүнө бербейт. Ал эми кышкы айларда жер тамдардан жана Бишкек жылуулук берүү борборунан чыккан түтүн буга кошул ташыл болуп көрсөткүчтөр бир нече эсеге чейин жогорулайт. Мисалы, кээде шаардан күн жакшы көрүнбөй калат. Муну көпчүлүгү кадимки туман каптады деп ойлошот. Бирок ал химиялык заттарын камтыган түтүн. Активисттин айтымында абаны тазартуу үчүн жылытуу убактарында көмүрдүн ордуна башка отунду колдонуу керек. Мисал катары жаратылыш газын айтат. Ошондой эле күйүүчү май менен жүрүүчү автоунааларды электромобилдерге алмаштырууда экологияга бир топ пайдалуу. Ал эми дарыгерлер болсо булганган аба менен дем алуунун арты кийинчерээк рак оорусуна алып келерин эскертип, байма-бай коңгуроо кагууда. 20 жыл мурда өлкөдө жылына 1-2 адам кирдеген абанын айынан өпкө ооруларына чалдыкса, учурда күн сайын жок эле дегенде бир адам өпкөнү сезгенкен илдетке кабылып жатыптыр. Мына тамеки канчалык зыян келтирип атса ден соолукка, абанын бузулушу андан да көп зыян тийгизет да. Бирок эми мындай да, аба бузулганда баягы адам мындай бат эле ооруп кетпейт да. Бул жылдап барып ошол таза эмес абаны дем алган адам көп жылдардан кийин ооруу пайда болот да. Мына менин көп жылдык тажрыйбам. Бизде жылдан жылга жанагы фиброз деген оорулар, өпкөнүн фиброзу оорулар көбөйүп атат жылдан жылга. Башка дагы оор оорулар абдан көп кездешип атат. Мына бизде жылда ошондон көз жумган адамдар бар. Ошондой эле өлкөнүн башкы пульмонологу бул маселе жыл сайын суук түшкөндө эле көтөрүлүп, ал эми башка мезгилдерде унутулуп калып жатканын айтып нааразы. Бул көйгөйдү чечүү үчүн өкмөт тараптан дагы кандайдыр бир программа иштелип чыгып, чара көрүлбөсө кийин кесепети кыйын болот, дейт дарыгер. Мисалы, Европадагы өлкөлөрдүн ичинен Германияда экологтор энергетиктерге көмүрдүн ордуна башка затты колдонуу керектигин айтып, ал иш жүзүнө ашырылып келсе, Чехияда болсо 20 жылдан бери кара отунду өндүрүүгө тыюу салыныптыр. Кыргызстан дароо эле мындай кескин чараларга бара албаса дагы тигүүчү секторунан чыккан калдыктарды, эски дөңгөлөктөрдү жагууга тыюусумал аракеттерди көрсө болот. Дастан Жолдошов, Акзат Тилеев, НТС.